Каравалта шаарында жаңыланган Манас спорт комплексинин ачылыш аземи болду. Ага Кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчыбек Ташиев катышты. Ачылыш азем 1-35 премьер лигасы алкагындагы Кыргыз Алтын жана Талант клубдарынын беттеши жана концерттик программа менен уланып, ага Каравалта шаарынын тургундары жана коноктору күбө болушту. Спорт комплекс Каравалта шаарынын атынан чыккан Кыргыз Алтын клубунун окуу машыгуу базасы болуп саналат. Жаңыланган спорт комплекс 4,92 гектар аянтты ээлеп, 3 кабаттуу мейманкана имаратын, жеңил атлетика үчүн кышкы манеж, жабык бассейн, бокс жана күрөш залдарын, толук көлөмдүү футбол оюн талаасын жана 2 кичи футбол аянтчасын камтыйт. Реконструкция үчүн Каравалта мэриясынын бюджетинен 136,3 миллион сом, Кыргыз Алтын тарабынан 47 миллион сом, Кыргыз футбол биримдигинен 33 миллион сом каражат бөлүнгөн.